Чаткалды эмне кылып бөлүп атышкан эле мурунку бийликтегилер. Чаткалдын кенин бөлүшөбүз эле. Чаткалдын кенин бөлүп мынаны сен ал, муну сен ал, муну сен ал деп бекерден карматып, мамлекетке пайдасы жок, өздөрүнүн чөнтөгүнө 5-10 тыйынды уруп алышып, анан ошо негизинде чаткалды тоолорун талкалашып, жолдорун талкалашып, так, бардык жанагы уулуу заттарды алып келип, ошолорду иштеткенге жараша, ошолордон түшкөн пайдага мамлекет жарбай койду да. Мамлекет жарбай койду. Мамлекетке бир жакшыраак пайда түшпөй койду. Ушул жерде жашаган макул башка центральный власть айтайын. Мына ушул жерде жашаган элге пайдасы тийбей койду. Ушунчалык кени көп, ушунчалык байлыгы көп район, бирок өзүнө өзү жетпеген бир район, көчөнү оңдой албай турган район болду. Мына мунун бардыгы эмнени айтат? Мунун бардыгы ошо мамлекеттин классикалык түрдө талап тоноонун жолу болгон. Талап тоноонун жолу болгон. Эми андай болбойт. Ар бир кен байлык Чаткалда болобу, Таласта болобу, Нарында болобу, же болбосо Ысык көлдө болобу, бардык кен байлыктар мамлекеттин кароосуна алынат. Мамлекеттин кароосуна алынып, ар бир табылган кен байлыктагы байлык инвесторлор акчасын салган байлык. Ошолор мамлекеттин пайдасына тийгенде гана иштетилет. Шарттарды түзүп беребиз. Мурда инвесторлорду дагы кууратчы эле. Эмне кылып? Ошол жердеги эле чиновниктер, жергиликтүү чиновниктен баштап борбордук чиновникке чейин, министрлерге чейин тыйындарды алышчу, аларды кыйнашчу, аларды колдончу. Анан кийин бар эми өзүң каалаганыңды кыл деп кенди берип таштап койчу. Эми андай болбойт. Бир дагы чиновниктен, то есть бир дагы инвестордон мамлекетке келип, мамлекетке акчасын салып иштеген бир инвестордон бирөө бир сом акча ала турган болсо, жазасын алат мыйзам чегинде. Муну мен бир эле чаткалдыктарга айтып аткан жокмун. Бүт өлкөбүздөгү бардык инвесторлор иштетип аткан райондорго, облустарга, ошонун жетекчилерине айтып атам. Министрлерге айтып атам. Бир инвестордон бир сом акча ала турган болсоңор, мыйзам чегинде, коррупция статьяларынын негизинде жоопко тартыласың. Мен силерге бир мисал айтайын. Кээ бирлер айтып коет, сүйлөп айтып кетип калды. Бизде андай эмес. Биз сүйлөдүкпү, ошо сүйлөгөн нерсенин үстүнөн чыгабыз. Жана чыгып келе жатабыз. Мунун бардыгы мамлекетибиздин, элибиздин ушул жерде жашаган жөнөкөй калктын жыргалчылыгы үчүн жасалып атат. Мына кече эле 27 июнь күнү кечки саат 6-да Бишкек шаарынын борборубуздун башчысынын орун басарын кармадык. Так, эмне үчүн кармадык? Себеби ошол Бишкек шаарына келген инвестордон $50,000 алып алган. Былтыркы жылы күз айында $50,000 акчаны инвестордон алып алган. Ошол ишин жүргүзүп берем деп жанагы алдап. Мына ошону кече ошол $50,000 $25,000 кайтып берип аткан жеринен кече кармадык. Дагы бир жолу эскертип айтам. Урматтуу мамлекеттик бийлик органдарды иштегендер, урматтуу ошол бүткүл биздин республикага келген инвесторлор менен иштегендер. Инвесторлордон кимде ким бир сом акча алып, инвесторлордун ишин бүтүрүп берем деп пара алып чуркай турган болсо, мыйзам чегинде жоопко тартыласыңар. Эми ошол Бишкек шаарынын вице-мэри эмне болду? Мына түрмөгө түштү. Бүгүн түрмөдө. Кече баарын сайрап айтып берип атат өзү. Эртең бүрсүгүн видеосу чыгат, өзүңөр көрөсүңөр. Айтып берип атат, "Ооба" дейт. Мен $50,000 алып койдум эле, ишин бүтүрүп берем деп. Анан эми ишин бүтүрүп бере албай, кайра кайтарып берип атып, $25,000 кайтарып берип атып, колго түштүм деп атат. Ал бул деген бир эле случай болуп атат. Мындай нерсе мамлекетибиздин бардык жеринде болуп кеткен. Мамлекетибиз толук бойдон коррупциянын чеңгелинде калып кеткен. Кайсыл жерге барба? Садиктен баштап ошол ак үйгө чейин бардык жерде пара бермейинче, взятка бермейинче иштер бүтпөй калган. Бардык жерде ошо чиновниктер бири-бирине взятка берип, ошолорду алып, өзүнүн жеке гана үй бүлөсү үчүн жыргалчылыкты түзүп, ал эми калың катмар элди
калың катмар элди мамлекетти эч ким карабай калган. Ошонун негизинде мамлекетибиз алсыз болуп көптөгөн убакыттарды бекер текке кетирдик. Ачык айтайын. Эгемендик алгандан бери 33 жылда ошол калың катмар элди карабастан ар ким өзүнүн менен көмөчүнө күл тартып жүрүп, өзү байыса, тууган ургу байыса, жана ошонун артында чуркап жүрүп, мамлекетибизди алсыз кылып, элибизди жакын турмушка алып келип коюшту. Ошону оңдоонун негизинде акыркы мына 4-5 жылда көптөгөн жумуштар жүрүп атат. Өтө оор болуп атат, ачык айтыш керек. Мына ачык келип эле Чаткал районуна 7 миллиард акчаны бөлүп кое коюш оңой эмес бул. Айтканга оозго айтканга оңой. Мына Чаткалга качан бир 10 миллион сом бөлүндү эле. Качан бир 1 миллион сом бөлүндү эле. А бул жерде 7 миллиард сом акча бөлүнүп атат. Бул акчалар кайдан келип атат? Эмне үчүн бул акчалар мурда чыккан эмес? Эмне үчүн ушул иштер мурда аткарылган эмес? Себеби азыркы күндө мыйзам чегинде бардык жерде тартипти орното баштады.